Азырқы учурда баткен районунда жалпысынан баткен областында болып айтсак болот бул эки таш жергесі болып жатат себеби дегенде түнкүсүн тажик тараптан анча ташырығы таш болып болуп кеткен Бұға чейин болған болгон и азыр дагы тапшырма коюп тапшырма деп бүгүн мен тапшырманы қойдым, ошол жердеги эки ташты біз көзөмөлгө алу, элдерге ошол жерде жөнөкөй коопсуздукту камсыз кылып берүү максатында тапшырмаларды қойдым, баткен исфана жолы ғазыр ашып, эч жол тосулуп же тоқтоп қалды деген андай жоқ. жалпысынан чек ғазыр учурда тынч тиешелүү e, органдар e, жер жерлерін іштеп жатады